Саламатсыңарбы, урматтуу Ош шаарынын Манас ата аймагынын жашоочулары! Өзүңөргө маалым болгондой, буга чейинки үч жолу жолугушуу өткөрдүк. Бул жерде жети аймак менен жолугушуу өткөрөбүз. Буюрса, бүгүн силерге келип отурабыз төртүнчү аймакка. Мына суук түшкөндөн бери суу жок. Мен 11-этажда жашайм, бизде уже 9унан бери, январдын башынан бери суу жок. Ушулардын азыр строительный компания вводко бере турган ошо линиясы бүтө элек. Бүткөндөн кийин өздөрү проект боюнча бүтүрсө, ал маселе чечилет. Бул ошо тамды курган строительный компаниянын күнөөсү турбайбы, э? Туура. Мындай жалпак тил менен айтканда, кысыр жер турат. Ошол жерге бала бакча курганга уруксаат берсеңиз, бул мэрия тарабынан эле чечилет деп ойлойбуз. Эле жаман болуп калдык. Азыр болсо машина койгон жер жок. Курулушта эмени беришип, же парковкасын, же детский площадкасын карашпайт экен азыр. А бул дагы ошол Салиевадан бир блогу бар, ал эми детский класска каралган жерге мыйзамсыз үй салып алган. 50, 100гө жакын камера коюлган, бири да иштебейт. Парктар сынып атат, оюн зооктор бузулуп атат, аны көзөмөлдөгөн адам жок. Биз рабочий городокто жашайбыз, бүт семейный, бешинчи этаж, суу чыкпайт. Бул жерден элдин көчү сөз берели, жасап берели деп. Анан эмдиги же келди да, уят болбойлу. Быйыл жасап берелиби? Ички жолго киргизели, ички жолго. Быйыл жасап беребиз. Анан мына бул жетекчи өзү жооп берет.